адам өзүнө көңүл буруп карасын, кандай болгон абалда, адам кандай унутчак, кандай алсыз, кандай деген этаптар менен жаралгандыгы көз салсын. Эки жолу тирилет адам, эки жолу өлөт жана эки жолу адамдын заарасы чыккан жерден чыгат. Бири атанын белинен чыккан болсо, экинчиси кайра ошо заара чыккан жерге кирип энен жатат. Ал жерде канча деген мөөнөттө туруп, кайра кан сийдикке аралашып туруп чыгат төрөлүп. Ушундай абалды билгенде адам өзүнүн ким экенин, байкуш бир алсыз экенин, Аллахтын кулу экени сезе билет. Текеберленбейт, өзүн өзгөлөрдөн көтөрбөйт, бааланбайт, өзүнө таң калбайт, өзүнүн күчүнө таянбайт, баардык нерсени Аллахка коет. Ошондой алсыздыкта жаралса да, бул дүйнөгө келгенде да, ичинде дагы канча күндөп чимкириги бар, заңы бар, заарасы менен көтөрүп жүрөт. Уктаса дагы, ажатканага барса да толук аны чыгара албайт. Бир бөлүгүн чыгарат, бир бөлүгү калат. Анан адам баласы кайсарына Аллахка моюн сунбай, ибадаттан алыс жүрөт.